Кыргызстан менен Өзбекстан стратегиялык өнөктөш, боордош өлкөлөрдөн. Бир тууган мамлекеттердин өз ара мамилелери саясий, соода экономикалык, маданий, гуманитардык багытта өнүгүүнүн динамикалуу жолуна түшкөн. Эки өлкөнүн бизнес коомчулугунда дагы бир чоң мүмкүнчүлүк пайда болду. Буга ылайык Өзбек-Кыргыз өнүктүрүү фонду түзүлдү. Мунун максаты экономикалык кызматташтыкты чыңдоо, тармакты модернизациялоо жана өнүктүрүү. İlgirtin kılımlar boyu biz Özbek eli menen koŋşu eli bolup keletabız. Çoŋ ulu Jibek yolunda negizgi ошол биздин тарыхтан бери салттуу түрдө экономикалык соодалык карым-катнаштардын баары ошол Özbek eli менен Özbek мамлекет менен жүргүзүлүп келген. Ошондуктан Кыргызстандын негизги соодалык экономикалык өнөктөштөрүнүн бири бул Өзбекстан Республикасы болот. Ошондуктан ушул фонд ошол багытта дагы өзүнүн ишин алып барыш керек. Ошондуктан ушул фонд түзүлдү. Аталган фонддун уставтык капиталы 50 миллион долларды түзөт. Белгиленген сумманы Өзбекстан каржылайт. Кийинчерээк баштапкы капиталы 200 миллион долларга жетип, эл аралык уюмга айланат. Башкы штабы Бишкек шаарында жайгашкан фонд негизинен айыл чарба, жеңил өнөр жай, кайра иштетүү, тоо-кен тармагы, металлургия өнөр жайы, транспорт, курулуш, соода, ишкерликти өнүктүрүү, энергетика, инфратүзүмдү жакшыртуу, туризм багыттары боюнча инвестиция салат. Фондун көлөмү азыркы күндө жетиштүү. Эң башкысы ошол биз Өзбекстан менен Кыргызстандын ортосундагы мына биргеликте иштеген ишканалар, завод, фабрикалар, ошондой эле ишкерлер, ошолордун мүдөөсүн, алардын талаптарын финансылык жактан колдоо боюнча, кредиттик ресурстар боюнча колдоо боюнча канааттандыруу болуп эсептелет. Өзбек-Кыргыз фондунун атайын жетекчилик кеңеши түзүлдү. Буга тиешелүү министрликтерден 2 кыргызстандык, 3 өзбекстандык жаран мүчө болуп кирди. Азыркы тапта фонддун Бишкектеги башкы кеңсесинде 14 адам иштейт. Мында ишкерлерге каржылык колдоолор көрсөтүлөт. Потому что у нас не будет такого. Биздин кызматкерлер азыркы маалда ички долбоорлордун үстүндө иштеп жатат. Командабыз тажрыйбалуу адамдардан турат. Бизге келген долбоорлорду тез арада карап чыгып, фонддун талаптарына жооп берет же бербейт деген тыянак чыгарат. Ишкерлерден абдан маанилүү керектүү долбоорлор келип түшүүдө. Мында ишкерлерибиз насыяны узак мөөнөткө 5% үстөгү менен ала алышат. Принимать к нам приходят потенциальные заемщики. Эске салсак, Өзбек-Кыргыз өнүктүрүү фондун түзүү боюнча макулдашуу президент Садыр Жапаровдун үстүбүздөгү жылдын 11 мартында Ташкент шаарына болгон мамлекеттик сапары учурунда жетишилген. Анда экономикалык баардык артыкчылыктуу тармактарындагы өз ара пайдалуу кызматташуунун актуалдуу маселелери талкууланып, жыйынтыгында жалпы суммасы 127,6 миллион долларды түзгөн бир катар инвестициялык жана соода келишимдерге кол коюлган. Айдар Темиралиев, Турар Анарбеков, Пирамида.